Бийиктикке билим менен жеткеним. Бир өкүнүч — сенден бүтүп кеткеним. Өмүрүмө жол ачканын унутпай, өмүр бою сагынамын мектебим. Бүтүн дене азык алса бир эттен, билим кенин издеген биз мектептен. Тактыгына берсек экен туруштук, турмуштун да суроосу бар билеттен. Көп нерсеге бир караган ынакташ, күндөр өтүп, токтобостон чыгат жаш. Бир абадан кере жуткан кубанып, кош бол эми, мектеп, парта, классташ. Сөздөрүмдү, сөздү коем кынаптап, силер берген ишеничти мен актап. Атам менен апам сындуу инсандар, агай таазим, эжей, сизге рахмат. Урматтуу агартуучулар, кымбаттуу окуучулар, кырдаалга байланыштуу онлайн салтанатын баштайбыз. Бүтүрүүчү окуучуларым, силерге ак жол! Бул акыркы коңгуроо, силердин турмушуңардын эшигинин ачылышы. Турмушта ийгиликтүү инсан болгула. Мектептен алган билим тарбияңарды турмуш мектебинде туура пайдалангыла. Силер мынтип уядан учканы турасыңар. Дайыма жолуңар ачык болсун. Турмушта баарына чыдамдуу болуп, барга көппөй, жокко чөкпөй, бакубат жашоодо өмүр сүргүлө. Урматтуу кесиптештерим, сиздердин түйшүгүңүздөр ат көтөргүч. Сиздерге бекем ден соолук, бакыт, ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөңүздөргө тынчтык каалаймын. Кандай гана кырдаал болбосун, талыкпай жаш муундарга билим берип келесиңер. Сиздерге аманчылык каалаймын. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, мына быйыл силер 11 жыл билим алган мектебиңер менен коштошуп турасыңар. Балалыктын акыркы коңгуроосу болгону менен, жаштыктын, турмуштун эң биринчи тепкичи. Мына ушул турмушта силерге чын ден соолук, узун өмүр, мекениңерди кадырлаган, өз келечегиңерде максатыңарга жеткен, тагдырдын утурумдук кыйынчылыктарына моюн сунбаган жаштардан болушуңарга тилектешмин. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым! Мен силердин акыркы коңгуроо майрамыңар менен куттуктаймын. Кечээ эле биринчи класска мойтоңдоп басып келген элеңер. Мынакей, убакыт учкан куш демекчи, бүгүн турмуштун даңгыр жолуна кадам таштап кетип бара жатасыңар. Бир мектептин босогосун аттадыңар, баарыңар билим алып баштадыңар. Баа жеткис бактуусуңар мен үчүн, биргелешип А тамгасын жаттадыңар. Кымбаттуу менин окуучуларым, жыл аяктап, мамлекеттик экзамендер дагы башталып калды. Баардыгыңар ушул экзамендерди жакшы тапшыргыла. Кимиңер кандай кесипти кааласаңар, ошол кесибиңердин ээси болгула. Элибиздин, мекенибиздин керегине жараган, эл суктанган жаштардан болгула. Мен силерге ишенемин, баардыгыңар илим билимдүү, мектептен жакшы билим алгансыңар. Кайда барсаңар, өз кесибиңерди аркалап иштеп кете аласыңар. Ылайым, баардыгыңар биз ишенген адамдардан болгула, элдин керегине жарагыла. Жаңы турмушка таштаган кадамыңар байсалдуу болсун, бактылуу болгула, балдарым. Жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кыдыр болсун. Ак жол силерге, кымбаттуу менин окуучуларым! Кымбаттуу менин алтындай окуучуларым, убакыт учкан куш демекчи, кечээ эле мектеп босогосун аттасаңар, бүгүн мынтип талпынып, канат көйлөп турган чагыңар. Мектеп менен коштошчу күн келди. Окуучулук күндөрдүн эшиги жабылганы менен, силерде турмуштун, жаштыктын эшиги ачылууда. Жаштыктын биринчи тепкичине кадам коюп жатасыңар. Ылайым, эч качан тайбагыла. Тагдыр силерге татаал жолун эмес, жыйнактуу жолун тартууласын. Алган илим тарбияңар, билимиңер жугумдуу болуп, жашоодо колдоно билгиле. Биз силерге дайыма жакшы бол деп айткан насааттарыбызды унутпагыла. Учкан уяңарды дайыма эстеп жүргүлө. Мен ишенем, силер. Эң мыкты инсансыңар. Мен ишенем, силер эң жакшы жаштарсыңар. Келечегиңер кең болсун. Ылайым, бул турмушта жакшылыктын, жакшы иштин, жакшы нерсенин башаты болгула, жакшы нерсенин баштоочусу болгула. Ак жол силерге, алтындарым. Бир өзүңдү бүтпөс дүйнө барчылап, караар элем кыял күүсүн камчылап, акылдуу бол, ардактуу бол дегениң сезимимде күйүп турган шамчырак. Таң шооласын жаркып чыккан булуттан, көл дайрасын көлкүп чыккан туюктан, жакынымсың, ардагымсың унутпас, жүрөгүмө тарбияны уюткан. Дагы билим берсең болот беле, арман болуп окуучуңду сагынткан. Бейиштен орун берсин жаратканым. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, сиздерге чын ден соолук, узун өмүр каалаймын. Келечекте каалаган кесибиңиздерге ээ болуңуздар. Мектеп менен коштошуу кандай кыйын, классташ эжелерди сагынып келебиз го кайрылып. Чакырса келбес тил безек, күн өзүңдө калды бир кезек, сабакты класс парталар шыбырап турчу билбесек. Кайрылып келбес күн үчүн, ырдайлы бүгүн күнү түн, классташ кыздар балдардын жүрөккө сактап күлүшүн, ашырсын ар ким турмушка ойлогон максат үмүтүн. Кубантып эже агайды, курдаштар ишке жарайлы, китептен эмес турмуштан көрөбүз дагы далайды. Коштошуу жашы тамчудай, кирпикти бир аз ирмесем, жолдор көп, жолдон адашпай, жолугуш үчүн тарайлы. Алдыбызда үмүт тилек дос тура, ар намыссыз ишти дайым тоскула, кайра кайтып жолугушчу күндөр бар, курбу курдаш ак жол болсун кошкула. Темаларды түшүнгөнбүз бор менен, турмуш деген ашуусу көп жолго тең, жыл айланып миң кылымдар өтсө да, жакшы эжей, жакшы агай, ойдо сен. Мектеп эмне? Мектеп биздин алтын бакча. Ал мектепте толгон акыл, толгон бакыт, бар болгону анын аты илим билим. Биз үйрөнсөк, биз окусак ошол бакыт. Мугалимим, рахмат сага, рахмат сага. Билим бердиң, тарбия берип чоңойттуң. Биз шоктонуп өзүңөрдү чарчатсак да, а сен болсо талыкпастан окуттуң. Классташым, бүтүрүүчү аталдык биз, биргеликте мынтип эми кетебиз. Ак мектебим кол булгалап калат артта, кош агайым, рахмат биздин эжейибиз. Кечээ гана ак мектепке келген жандар, билим алып канат каккан балапандар, эми мынтип учканды үйрөнүшүп, тээ алыска узак сапар аттангандар. Саламатсыңарбы, урматтуу кесиптештерим! Ошондой эле 11-классты бүтүрүп жаткан кымбаттуу окуучуларым. Силерди акыркы коңгуроо майрамыңар менен куттуктаймын. Азыркы өлкөдө кырдаалга байланыштуу биз силерди аралыктан куттуктап жатабыз. Менин силерге каалоорум: чың ден соолук, дайыма ой максаттарыңар орундалсын, өзүңөр каалаган тилектериңерге жетип, каалаган ойлоруңар аткарылсын. Жашоодо түйшүгүңөр аз, куунак күнүңөр көп болсун. Келечекте өзүңөр каалаган кесиптин ээси болуп, бактылуу инсандардан болушуңарды каалаймын. Ушул болот туруштарың. Өзүңөрдү мен турмушка сунуштаймын. Арадан канча жыл өтсө дагы, мен силерди эч качан унутпаймын. Балалыктын акыркы ушул бүгүн, чоң турмушка эртең артар толгон жүгүн. Жашоодо канча кыйын болсо дагы, ээрчибегин бир калдардын күлүмдүгүн. Турмуш жолуңар байсалдуу болсун, дайыма ден соолукта болгула, келечегиңер кең болсун. Кандай ой максаттарыңар болсо, баардыгын Алла ишке ашырган болсун. Урматтуу 11-класстын окуучулары, кечээ эле 6 жаштан кадам шилтеп, мектепке жаш секелек балдар, кыздар элеңер. Мына бүгүн болсо бой жетип, 11-классты бүтүрүп, бүтүрүүчү болуп отурасыңар. Эртеңден баштап силер мектеп менен коштошуп, турмуштун, жашоонун кадамын шилтеп жатасыңар. Мына ошол шилтеген кадамыңар дайыма байсалдуу болсун, ак жолтой болсун, ийгиликтүү болсун. Силер үчүн бир чети өкүнүчтүү болсо, бир чети сүйүнүчтүү болуп отурат. Силер экзамендерди жакшы, ийгиликтүү тапшырып, ар бириңер өз сүйгөн кесибиңерге ээ болуп, мектептин атын, айылдын атын чыгарган жакшы кесиптин ээлери болгула. Силерге ак жол! 6 жаштан мектепке кадам таштап келгенсиң, бантик байлап, сабак баштап, калем кармап, парталарга олтургансың, биринчи күн А тамгасын окугансың. 11 жылда тарбия, билим алдың, калем сабың колуңда, сабак жаздың. Бүгүн мынтип онлайн бүтүрүү кечесинде өткөндү эстеп, көзүңдөн жаш агыздың. Билинбей окуучулук күндөр өттү. Окудуң, билдиң, туйдуң, сезим өстү. Мына эми жазда учкан каркырадай канатыңды кайры учар мезгил жетти. Максатыңдан эч качан артка кайтпа. Кыйналганда сабыр кыл, акыл калча. Сенин атың жүрөгүмдө жашайт дайым. Эх, окуучум, бактылуу бол, узак жаша. Силер үчүн билим мектебинин эшиги жабылды да, жашоо деген мектептин эшиктери ачылды. Ар дайым асманыңар ачык, маанайыңар жарык болсун. Келечекте өзүңөр каалаган кесиптин ээси болгула. Калк кадырлап сыйлаган кадырлуу, алыска атыңар кеткен илимдүү, билимдүү. Келечекте силер таштаган кадам жалаң ийгилик гана алып келсин. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Убакыт учкан куштай зымырап. Кечээ эле мектеп босогосун аттап, биринчи класска келген окуучуларыбыз мына бүгүн уядан учканы турат. Кымбаттуу бүтүрүүчүлөр, ардактуу окуучуларым, силер ак карасы аралаш турмуштун даңгыр жолуна түшүп отурасыңар. Мына ушул учурда. Эл керегине жарайын деп ниет кылып отурасыңар. Ар дайым ой максатыңарга жеткиле, тилеген тилегиңер орундалсын. Бул турмушта мугалимдериңерден жана ата энелериңерден алган билим менен тарбия силерге өбөлгө болсун. Бүгүнкү заман билимдүүнүн заманы. Ар дайым билим алууга умтулгула, көптөгөн тилдерди үйрөнгүлө, акыркы технологияны өздөштүргүлө. Билимдүү адам дүйнөнү кең тааныйт, билимдүүгө дүйнө жарык демекчи, силер билим алсаңар, силердин жашооңар гүлдөй болорун эч качан унутпагыла. Эң негизгиси, аким эмес, адам болгула, алтынга бай эмес, акылга бай болгула. Дайыма силер басчу жолдор кенен болсун, ачык болсун. Силерди күтүп алар элиңер, күтүп турган жериңер аман болсун. Баарыңарга бакубат турмуш, бакыт таалай, ачык асман каалайм. Алдыда жолугушчу күндөрүбүз көп көп болсун. Кымбаттуу класстын бүтүрүүчүлөрү, силерге майрамыңар менен куттуктайм. Агаларым, эжелерим, силерге чын ден соолук каалайм. Окууга өтүп алыңыздар. Байрамыңыздар менен. Билим десе ичкен ашын жерге койгон, чын дилинен окуусуна дилгирленген бүтүрүүчү эже агайларымдын ар кесипти болуусуна мен ишенем. Саламатсыңарбы, ага, эжекелер, ата энелер, 11-класс окуучулары! Бүгүнкү салтанаттуу акыркы коңгуроо майрамыңар менен куттуктаймын. 11-класс балалыктын акыркы коңгуроу болгону менен жаштыктын биринчи тепкичи. Ак жол саңа, сапарыңар байсалдуу болсун. Кечээ гана ак мектепке келген жандар, билим алып канат каккан балапандар эми мына мынтип учканды үйрөнүшүп, тээ алыска узак сапар аттангандар. Ак жол, 11-класс окуучулары! Жүзүңөрдөн жылмаюу кетпесин, өмүрүңөр узун болсун, жолуңар ачык болсун, балдар. Бир жагы сүйүнүчтүү, бир жагы өкүнүчтүү, анткени биздин ушул убакытка чейин тарбиялап келген балдарыбыз алтын уя мектептери менен кош айтышып олтурат. Менин силерге каалоорум чын ден соолук, узун өмүр, келечекте сүйгөн кесибиңердин ээси болуп, жашоодо өз ордун таба билген инсандардан болгула. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Кымбаттуу биздин Алымкул Үсөнбаев атындагы Арал орто мектебинин быйылкы бүтүрүүчүлөрү, убакыт учкан куштай эмеспи? Көз ачып жумганча мына 11-классты да аяктап отурасыңар. Мен силерге каалаарым, жолуңар ар дайым ачык болсун, тилеген ой максаттарыңарга жетип, Кыргызстандын керегине жараган уул кыздардан болгула. Биз, Алымкул Үсөнбаев атындагы Арал орто мектебинин мугалимдер жамааты, силерди ар дайым жакшы көрөбүз. Силер мектептеги эң алдыңкы окуучулардансыңар. Мындан ары дагы жолуңар ар дайым ачык болсун. Кымбаттуу окуучулар, бүтүрүүчүлөр, бүгүнкү силердин акыркы коңгуроо майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Силерге ден соолук, узун өмүр, бакыт каалаймын. Дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди каалаймын. Мына бүгүн кечээ эле мектепти кадам таштап, биринчи класска келген элеңер. Бүгүн болсо мектепти ийгиликтүү аяктап отурасыңар. Алдыңардагы экзамендерге ийгилик каалаймын. Жогорку окуу жайларга жакшы, ийгиликтүү өтүшүңөргө чын жүрөктөн тилектешмин. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Кайрылып келбес күн үчүн ырдайлы бүгүн күнү түн классташ кыздар балдардын жүрөккө сактап күлүшүн. Ашырсын ар ким турмушка ойлогон максат үмүтүн.